Бисмиллахи рахмани рахим. Ассадисата ашар, жанагы соода саттыктагы нелер, шарттардын 16-сысы: дафу дорори би фасхил акди ин лазима минху, зыянды жоюп салуу, би фасхил акд, жанагы келишимди бузушулук менен да, ин лазима минху, эгер ошол нерсени талап кылса да. Фал акду вужида ли тахкикил манфаати, келишим өзү пайданы жаратыш үчүн бар да, мындай. Түзүлгөн. Түзүлгөн. Ла ли жалби мудирратин, жанагындай зыянды жеткириш үчүн эмес да келишим. Бул жерде келишим ишке аша турган болсо, зыян тарта турган болсо, ал келишимди бузса, жоюп салабыз. Жоюп же бузуп салса болот. Жоюп салабыз. Фа ин лазимат минху мудирратун лам якун лазиман, эгер бул жерде бир зыян бар болсо, анда биз нени, келишимди лазим дебейбиз дейт да. Мындайча айтканда, обязательный келишим, сөзсүз келишим болуп калды, уже артка кайта албайбыз дебейбиз да. Важаза фасхуху, буну биз жоюп же келишимден кайтсак болот. Ва хаза жалиян фил ижарат, бул жанагы ижараттарда ачык келет да бунун мисалдарычы. Идил аслу фиха, ошол ижараттарда асыл нерсе: анна кулла мавдиин ла якдирул акиду ала мудийин фи мужибил акди илла бидарарин. Ошондо кандай болуп калды могу жерде? Эреже да, эң эреже ушу. Ижараттарда жанагы ар бир нерсе. Кандай келишим болбосун. Кандай келишим болбосун. Келишим ишке аша турган болсо, эки тараптан. Эки тараптан. Зыян, пайда, зыян бере турган болсо, аябай, ал келишим милдеттүү эмес. Милдеттүү эмес. Милдеттүү эмес. Лам ялзамхал акд, келишим милдеттүү болбой калат да. Лам ялзамхал акду ва хува фа хува узрун фи фасхихи, ал келишимди жоюп салышка бизде үзүрүбүз бар дейт да. Лианна дарара мадфуун шар'ан, себеби зыян шарият боюнча тыйылган, бирөөгө зыян жеткирүү. Кама лау истажара, кандай эле ижарага алса дейт да. Ли қалай дарсихи, бул дирсихи, ушул жер мисалы кандай болуп калат, дирс деп? Азуу тишиңди алдырам деп же врач менен, стоматолог менен. Азуу тишти сууруп алып, вырывать деп. Сумма залал важу, кийин оору кетип калды, азуу тиштен оору кетип калды. Фа иннаху ятааззару ал мадию фил акди илла бидарарин, убакыттын өтүшлүгү менен, бул жанакы оору кеткени менен биз жанакы азуу тишти жанакындай алдырууга уже муктаж эмеспиз да. Келишим бар бирок. Бирок келишим бар. Келишимди. Анан бирок алдырып койсок, бизге кайра өзүбүзгө дорор жетет да, жакшынакай эле тишти уже алдырып салган сыяктуу болуп калат дейт да. Фала ялзаму хада дарар, бул зыянды биз адамга жеткирүүнү каалабайбыз дейт да, жанакындай. Келишим болду деп эле алдыра бербейсиң даже. Уже азуума уже кетти деп. Ва мисалухул муасир, эми буга жанакындай заманбап мисалдарды алсак дейт. Лау аннаху баал хадида аллади фи дахили бинаихи, короосундагы темирди, дубалындагы. Дубалындагы жанакы темирди. Стойкалар. Стойкаларды. Түркөктөрү. Ау аслакил кахрибаи, жанакындай электрический проводдор, жанакы ток сымдарын, жанакындай зымдарын жанакындай дубалдын ичинен сатууну эгер келишим кылса дейт. Фи дахилил жидарон, жанакы стенанын ортосундагы. Фа иннаху ла ялзаму таслим, муну биз тапшырып берүүгө биз эмне? Милдеттүү эмес. Милдеттүү эмеспиз да, ал үчүн. Үй бузулат анан. Үй бузулат, жанакындай шпаклевка тияк бияк полный казылып уже. Ва ли азими дарарил вакиа алейхи, бул жерде чоң зыян жетет да. Хайсу ясхару адаафум ма ярбаху бисабаби хадфихи лил бинаи ау ифсадихи, бунун жанакы неси менен эки эсе, адааф мындай. Пайда алам деп атып, зыяны. Зыяны эки эсе болуп кетет да, себеби бул үйү бузулат, жанакындай дубалдар казылат дегендейчи. Фалам якун лазиман рогмул иттифак, жанакындай келишимдин максатын ишке ашырабыз деп биз жанакындай зыянга учурабайбыз дейт да. Бул жерде ошол эки келишимди түзүүчү үчүн. Жанакындай фасх, бузушулук, ушул келишимде дурус болот дейт да. Үйдү бузуп, жанакындай түркүктү алып отурбастан, бул себеби соода сөзгө турам деп туруп, бул жактан бир топ зыяндар жетип калышы мүмкүн да. Ал эми 17, 17-си болсо, максудуха тақдиму афдолин ва ахсанин, афдол жана ахсан, мындай жакшысыны, жакшыраагыны биз ага мындай кылып тартуулашыбыз керек дейт да. Чечүү жолдорун эң жакшысын. Чечүү жолдорун тандашыбыз керек. Эң абзелин тандашыбыз керек да. Халла ва хайатуху. Жана соода саттык келишимдердин эң жакшы формасыны, эң жакшы чечимдерин сунушташыбыз керек. إن المعاملات الإسلامية هي أفضل حلول تقدم لتنظيم حياة الناس. Ал эми жанакындай гражданский кодекстер, жанакы ислам боюнча эң абзелини, адамдарга чечүү жолунун эң абзелин сунуштайт да, тартуулайт. وهذه هي نظرة الفقيه أثناء علمه وتفكيره بتقرير المعاملة. Бул эми ошол факих адамдын жанакындай илиминин же Амал, амал. Амалынын же болбосо акыл калчашлыгынын же болбосо ушулардын арасынан чыккан эң бир неси, туура чечим. وهذا تأكيد على معنى التنظيم الذي مر سابقا. Ал эми ушул сөзүбүз дагы бекемдеп жатат үстүндө өтүп өткөн жанакы танзим деген сөзүбүз да, жанакындай тартиптөө. Тартиптөө. Тартиптөө деген сөзүбүздү бекемдеп. وهذه النظرة تجعل الاختيار بين أقوال الفقهاء أوسع من غيره من الأبواب. Ал эми ушул тартиптөө дейт, фукахалар үчүн дейт, бир топ жанакындай акыбалдарды тажалул ихтияр ортосунан биз тандоо алабыз. Тандоо бар экен да. Эң жакшысы. Ыктыяр бар да. أقوال الفقهاء أوسع من غيره من الأبواب. Жанакындай салыштырып карап мындай бизде тандоо болот дейт да. لا سيما العبادات. Ибадаттар сыяктуу эмес дейт да. Себеби ибадаттарда ачык нас келген, бүттү дейт да. Бул жакта танзим бар да. Кимиси жакшысыны, абзелини сунуштаса, ошону кабыл алып кете беребиз дейт да. لأن مسعاه هاهنا الحصول على أكمل وأتم وأحسن هيئة. Ама бардыгы أكمل وأتم وأحسن هيئة болот экен да. Себеби бул жердеги биздин жетүү максатыбыз дейт, ошол эң жакшысына, эң толугуна, жанакындай, мындайча айтканда, адам баласы үчүн эң жакшысы эмне болсо, ошол сүрөткө жетишилигибиз дейт да. فإن وجد مثالها في غير مذهبه أمكنه الاستفادة منه. Ал эми жана мазхаб, өзүнүн мазхабында жок болсо, башка жерден эгер тапкан болсо, ошол чечүү жолунун жакшысыны ошол жерден пайдалансак болот дейт да. فما كان من المذاهب أقدر على أحسن حل للمشكلة. Ал эми мазхабтардан кудуреттүүрөгү жок деп атам, мындай чечип берүүдө. Кимиси болсо. Кимиси жакшы чечип берсе, кимиси кудуреттүү болсо деп атат да. Кимиси кудуреттүү болсо, ошонусун ала беребиз. وأيسر في التطبيق. Татбикте да, мынтип салыштырууда да эң жеңилин алабыз дейт да. وأنجح في الواقع. Жана учурдагы эң жакшысы, жанакындай натыйжага жетүүчүсү, ийгиликтүүсүн алабыз, жемиштүүсүн алабыз. كان أجدر بأن يختار في العمل. Жанакындай татыктуураак болот. Татыктууну, самый подходящийсин алабыз да. Ошо أجدر деген ушул эң татыктуусун алабыз дейт да, амал кылуудачы тандайбыз дейт. حتى أننا لو رأينا هيئة أفضل لأي معاملة. Эгер биз жанакындай бир соода саттык ишинде жанакындай эң жакшысын көрсөк дейт, في أي قانون لا مانع لنا من الاستفادة منه. Биз ошол нерседен пайдалануудан биз өзүбүздү тыйбайбыз дейт да, ошону алабыз дейт. Получается, кайсы гана закондорду, мыйзамдарды көрбөсөк, исламий болбосо дагы ала беребиз дейт. Эң башкысы ал ачык арам болбош керек экен. ما لم يكن محظورا. Ошол тыйылган нерсе болбосо эле биз аны ала беребиз дейт да. Эми шариятыбызга каршы келбесе, аны биз алып колдонго дурус, уруксат. وهذه الأمور التنظيمية تشبه الصناعة. Ал эми ушул жанакы недеги жарандык кодекстеги танзимий, жанакындай тартиптөө иштери, бул жанакындай تشبه. تشبه الصناعة. Жанакы неге окшойт да, жанакы завод сыяктуу. Завод сыяктуу, фабрика сыяктуу нерселерге окшойт дейт да. Аллати вуджидат литасхилин ва тайсирил хаятил башария, инсандык жанакындай жеңилдикке жеткирүүдө биз кимси бизге жеңил болсо, кимси бизге жанакындай выгодный болсо, ошонусун алабыз дейт да. Ооба, ким азыр немистердин машинасын айдап атабыз, Япониянын машина. Кимиси жакшы болсо. Ооба да, тандап жүрүп аласың. Ушул сыяктуу экен да. Тандап туруп, японский деп тигисин таштаппы. Валайсат хукман ала мужтамаин дуна мужтамаин. Эми ушул нерсе кээ бир коомчулукка, кээ бир эми элдерге өкүм болсо, кээ бирине өкүм болбойт дебейбиз дейт да. Хакран, монополия эмес. Монополия эмес. Хакаман кээ бирине монополия, кээ бирине болбойт эмес дейт да. Монополия. Бал юмкинул истифадату минха фи кафатил мужтамаат. Ошол коомчулуктун баардыгы ушул нерседен пайдаланууга биз, наоборот, чакырабыз дейт да. ولكن في المجتمعات المسلمة نحتاج عند أخذ أي معاملة من غير المسلمين. Эми ушул жерден кызык экен да. Бирок мусулман коомчулугу дейт, عند أخذ أي معاملة, кайсы бир соода саттыктагы жакшысыны тандоодо дейт, мусулман эместерден алганда дейт, эми гойру мусулмандардан алганда дейт, ан нусаххихаха, ошону такташыбыз керек дейт да, карашыбыз. Оңдойбуз. Оңдойбуз, а. Минус плюс жактарын. Минус плюс жактарын оңдоп туруп, өзүбүзгө. Эрежелерине, фикх эрежелерине дал келтирип туруп, тамдап, эликтеп, тактап алып алсак болот. Нусахиха деген дурустап алат экенбиз да, бизге жанакындай кээ бир минус жерлерин минусовать этип, плюс жерлерин кошуп туруп, а. Общий аласың дагы, ичинен сорттоп аласың да. Сорттоп. Шариятка дал келтирип туруп. Ва нухаззибаха бима яталаиму маа қаваидинал фиқхия, биздин жанакы фикхи эрежелерибизге зыян келтирген жерлерин кетирип алып, жанакындай өзүбүз төп келтиртип алабыз да. Ва ахками шариатина, жана шарият өкүмдөрүбүзгө төп келтиртип алабыз. ولا ينبغي كلامي ولا يعني. ولا يعني كلامي ألا تكون المعاملة والأنظمة والقوانين غير مقعدة على مذهب معين. Эми мен бул сөзүм дейт, жанакындай бир эле мазхабка чектелип калбайт дейт да, ушул айтылган сөздөрүнчү, үстүндөгү айтылган сөздөрдүн баардыгы. Бал хувал асл, бул өзү негизи асыл ушул болот дейт да. Ва бидуни залика дияун, ансыз бизде мындай жашоо тартып кетет да, мындай тарып кетет. Ва ташайятат да. Таштит. Ва таштит. Чаржайыт болот. Чаржайыт болуп кетет. والمذهب لا يمنعنا من الاستفادة من غيره فيما فيه حاجة وضرورة ومصلحة وتيسير. Ал эми мазхаб бизди тыйбайт дейт ошол нерседен пайдалануудан, а мисалы, хажат, жанакы муктаждыктын негизинде же зарураттын негизинде. Кызыкчылык. Кызыкчылык же маслаха, өзүнүн выгодасын. Мыйзамдарында ала беребиз. Ала беребиз дейт да, тыйбайт дейт. لأنه يسعى لذلك في علمه في عمله. Бул жерде ошол амалындагы нерсени тездетет, ишке ашыруу. Ишке ашырат. فإن استطاع غيره أن يقدم أفضل منه في التطبيق أشار إلينا علماؤنا المذهب بالأخذ منه به. Ал эми кимдин кудурети жетсе, жанакындай бизге сунуштоого жанакындай эң жакшысын дейт, биздин мазхаб ээлерибиз ошол нерсеге мындай ишарат кылып, бир көргөзмөгүлө дейт да. Алла дейт, алла. Алла дейт да, көргөзмөгүлө дейт. فالبناء والتفصيل لا بد والتأصيل لا بد له من مذهب واحد. Ал эми Бирок факих адам бир мазхаб менен, өзүнүн эрежеси менен кетиш керек э. кетиш керек. Кетиш керек э. Өзү ошол кудуретке жеткичекти. Кудуретке жеткичекти. Калганда ала берет. Бир нерсе менен жүрүш керек э. لا بد له من مذهب واحد وإن احتجنا إلى غيره في العمل والتطبيق فلا مانع منه. Эгер бир мазхабты кармаш керек, бирок башка мазхабты Эгер муктаж болуп калсак, колдондура беребиз. Ал нерседен пайдалансак, бизге тыюу жок да. Мен төрт мазхабты деле карманам деген болбойт дегендей же эки мазхабты карманам деген болбойт. Бир мазхабты карманыш керек, бирок наркы мазхабтардан колдонула берет. Зарылчылык болгондо. Зарылчылык болгондо. 18. 18. الأصل فيها الحرية لا تقيد. Эми ал асылында, негизинде хур болуш керек жана бир эрежеге байлабайбыз дейт. فإن مبنى التعاملة ليس على المنع كما مر معنا في الإباحة. Ал эми чындыгында муамалат маселеси ошол курулат. ليس على المنع كما مر, биз өткөндөй эле ошол мубах болгон тыюулар мубах болгон. Мубахка курулат, э. Мубахка курулат. Уруксат берилген да. Уруксат берилген нерселерге. بل على الحرية, анын тескерисинче бош болуш керек дейт. Эркиндикке. Эркиндикке курулат. فنعطيه نعطي. فنعطيه حق أن يسعر ويشتري ويبيع ويملك ويتملك كيفما شاء дейт. Ал эми биз беребиз дейт анын акысын, ушундай ал жүрө алат, сата алат, сатат, ээ болот, ээлик кылдырат, эмнени кааласа дейт да. Эркиндик берет болуп атат да, каалагандай, ооба. فلا نضع عليه موانع وقيود لا معنى قيودا. قيود لا معنى لها. Ал эми биз ага койбойбуз дейт, ушундай бир тыюуларды, бир эрежелерди койбойбуз дейт. Чектебейбиз. Чектебейбиз. Дейт да. لا معنى لها, мааниси жок дейт, мааниси жок нерселерге. وإنما نمنع ما فيه إضرارا عاما بالمجتمع. مجتمع. مجتمع بالمجتمع إنما. Ал эми чындыгында ошол коомчулукта зыян бере турган болбосун дейт да биз. Нерселерди тыябыз деген. Тыябыз дейт да, коомчулук зыян бере турган нерселерден тыябыз. لأن المصلحة الخاصة, анткени ошол жеке кызыкчылык, لا تقدم على المصلحة العامة, жеке кызыкчылык ошо жалпы кызыкчылыктан алдын өтпөш керек дейт. Жогору туруш. Жогору турбаш керек. Эң негизги. ومن أمثلة ذلك, эми ушул мисалдарга, ушуларга мисал келтирсек, المنع من الربا, эми тыюулардан бул риба сыяктуу, рибалардан, сүткорлук, кумар, مخالف للمصلحة العامة, анткени булар жалпы кызыкчылыкка жалпы каршы келүү. Кызыкчылыкка каршы келет. وبيع غير مملوك, ошондой эле бир соода кылуу ээ болбостон эле дейт. أو معدوم, жок нерсеге соода кылуу. أو ما لم يقبض, колуна албастан эле. أو بيع دين بدين, карызды бир карызга байлап коюу. أو جهالة تفضي تفضي للنزاع, анткени ошол талаш тартышка алып барган. Талаш тартышка алып барган нерселер. Белгисиздикти. Белгисиздикти жаратат дейт э. Сүткорлукта бирөө эле байый берет, коом кыйнала берет, кумарда деле. Ооба, булар жеке да. Арасатканада деле жеке адам кызыкчылык. Жеке адам кызыкчылыктары да бар. أو عقدين في عقد غير متعارفين بحيث يسببان نزاعا أو رباء. Ал эми ошол келишим, ошо эки тараптын келишүүсү. Ушулардан да тыйдыктап атат да. Ушулардан мал эмес. Таанымал эмес нерселерден тыйыктап атат да, ошол талаш тартышка алып бара турган нерселерден, ошого себеп боло тургандар дейт э. Мисалы, ал риба дейт. وفيما عداها إجمالا كان الميدان واسعا في النشاط بحرية تامة. تامة. تامة десек экен э. Ал эми ошол فيما عداها, жалпысынан алып караганда дейт, ушул көп дейт да, ушул майданда кенен дейт да, ошол талаада, кыскасы, кенен дейт э. واسعا. Эркиндик берген. Эркиндик бергенбиз. Ошол نشاط, ошонун активдүүлүгү, эркиндиктин активдүүлүгү мындай толук дейт э. Толук дейт. فإن منعنا من شيء أو قيدنا به كان لمصلحة ظاهرة تعود على الفرد أو المجتمع. Эми биз Биздин тыя турган болсок. Тыя турган болсок, ошол маслахат, пайданы тыя турган болсок. Жок, мындай дейт да, бир нерседен тыйсак же бир нерсе, кандайдыр бир эреже киргизип койсок. Киргизип койсок. كان болот бул. Бул анда жеке бир кишиге же кызыкчылык. Жеке бир коомчулуктун кызыкчылыгы үчүн болот дейт да. Коомчулуктун кызыкчылыгы үчүн болот да. Шариаттан биз бир нерсени тыйып же бир кандай бир эрежени киргизип койсок, бул сөзсүз бир жеке кишинин же коомчулуктун пайдасы үчүн кылган болобуз дейт да, жөндөн жөн киргизбейбиз дейт да, мааниси жок. С воздуха кирбейт дейт да. Мааниси жок тыюуларды жана эрежелерди киргизбейбиз дейт да биз. Ошол себептен көп коомчулуктун кызыкчылыгын алдыга коебуз болот да. Ооба. حيث يكون تغليب حيث يكون حيث يكون تغليب للمصلحة العامة, ошол мына ушундай бир деңгээлде коомчулуктун кызыкчылыгы өйдө туруш керек. Өйдө туруш керек. Өйдө болуш, көпчүлүк учурда, ооба. Көпчүлүктүн кызыкчылыгы каралат. Көпчүлүктүн кызыкчылыгы каралат. بسم الله الرحمن الرحيم. التاسعة عشرة: تقسيم العقود إلى صحيح وباطل وفاسد ومكروه وغيرها. Эми 19-унчу өзгөчөлүгү: келишимдердин бөлүнүүсү сохих болуп же батил болуп, же фасид болуп, же макрух болуп, же жана дагы башка болуп бөлүнүүсү. Төрткө бөлүнөт. Төрткө бөлүнөт экен. Жарактуу, жараксыз. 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 Фасид. Фасид эмне которобуз? Жана батил. Бузулуп калган. Бузулуп калган. Батил деген түп тамырынан жараксыз десекчи. Фасид деген Негизинен жараксыз. Негизи. Негизинен жараксыз. Негизгиси жараксыз деппи. Фасид болсо жараксыз. Башынан эле, э? Фасид болсо шарттарын оңдосок кетет, э. Бузук десек туура экен да. Бузук мындай айтпаймынбы: биринчиси жарактуу, экинчиси жараксыз, жараксыз, үчүнчүсү бузулган. Бузулган. Бузулган, оңдоп кетсе. Үчүнчүсү макрух. Макрух кыргыздар эле түшүнөт, туурабы? Жаман көрүнөт. Ал жерде күнөө менен байланышы бар. Ооба. Жактырылган, кыргызчасы жактырылбаган, жагымсыз. إن هذه ميزة عظيمة جدا لم تكن العقود فيها صحيح وباطل فحسب. Албетте, бул жерде чоң бир өзгөчөлүк болуп жатат. Келишимде сохих же жарамдуу же жарамсыз болуп эле калган жок, андан башка дагы бар дейт да. Бәл жаална фиха фасид дейт. Балким бузук деген дагы бар, бузулган деген дагы бөлүгү бар. Менен айырмаланып кетти да. Башка максаттарда сахих менен батыл бар да. Жарактуу, жараксыз. Экөө эле. Экөө эле. Башкасы жок. Бузулуп калган жок да. Бузулуп калган бизде сооданы аябай ар түрлүүлүгүн кабыл ала турган болуп калдык да. Башкаларда баа бере турган болдук. Жанакындай дурус жана жараксыз деген эле бар экен. Жарактуу, жараксыз. Сох же батыл. Бузуку деген да бар, жактырылган деген да бизде кенен экен да. Эми фасд дегени ва ма кана сахихан фи аслихи ла фи васфихи алал машхур дейт. Бул бузулган дегени ал башынан эле асылынан келишимдин талаптары, келишимдин курамы туптуура. Асылы дурус. Сыпаттары эле, шарттары эле туура эмес. Туура эмес болуп калат. Шарттары эле. Ооба. Бихилафил батили ма лам якун сахихан ла би аслихи ва ла би васфихи дейт. Бул батылдын, жараксыздын карама-каршысында ал жараксыз өзү келишим да туура эмес. Туура эмес да. Шарттары да туура эмес. Сыпаты дагы туура эмес дейт. Түбүнөн. Туура эмес да өзү. ويهمنا هنا أن الباطل حكمه كالعدم дейт. Бул жердеги биз эске ала турган нерсе, батыл деп жана жараксыз дегенибиз бул өкүмү жок сыяктуу эле дейт. Бул жараксыз дегенде болду. Ал келишим жок. Туурабы? Чочкону сатып алып атасың. Келишим туура эмес уже. Османия болбойт ага. فلا نرتب عليه نرتب نخرج дегендей маанидә. Бул жерден өкүм чыгарбайбыз биз дейт андан. يعتبر كأنه لم يفعل أصلا. Ал нерсе башынан эле болбоду деген сыяктуу дейт. فلا يحصل فيه الملك. Анан милк дагы пайда болбойт дейт. Ээ болбойт да. Ээ дагы болбойт. Батыл ушундай. Батыл деген өкүмгө ээ келишимдер ушундай сыяктуу болот да. Арак сатып алса, чочко сатып алса ээ болбойт да. Ал батыл, батыл. Тиги нерсеге ээ чыга албайбы ошондо? Ал каражат болуп саналбайт да, мусулмандын мүлкү, мүлк деп саналбайт. Мусулмандын эмесине, акысында. وأما الفاسد فيملك بالقبض ويصح التصرف فيه дейт. Ал эми фасидда болсо, фасид болгон нерседе бузуку келишимде ал кабыл кылуу менен, кабыз кылуу менен милк боло берет. Анан ээ болуп калат. Мына ээ болгон жок эле. Ооба. Ээ боло бересиң жана аны пайдаланып алышыңдан дурус эле боло берет дейт. ويقسم إلى قسمين дейт. Же ويقسم إلى قسمين ал экиге бөлүнөт дейт. Мутамаккин ва гайр мутамаккин деп. Ушуга көңүл буруш керек. Бекемденип калган, анан бекемделбеген. Бекемделбеген. Ушуну ажыратыш керек. Кийин шарх матынды окуп атканда ушул жерде аябай кыйын неме болот да. Ошону билген адам тез-тез чечмелеп кетет. Кийин тигил жакта кыскартып эле деп келер. Ооба да. Биринчиси фасид десең мутамаккинди айтып отурбайт ал жердечи. Бекемделген депчи. Бекемделген сен өзүң эле акыл менен эле бул бекемделген экен, бул бекемделген эмес экен деп чечим чыгарып алышың керек. Ал-мутамаккину дегени ла ялхакиху тасхих дейт. Буну оңдогон болбойт уже. Оңдогон такыр бекемделип калганда. Бал ябqa лазима фихи ал-фасх. Ал ошол бузулган абалда кала берет дейт. Сөзсүз түрдө бузулуш керек. Бузулуш керек дейт. Сөзсүз түрдө бузулуш керек. Батылдын эле бир чети экен да бул батыл. Батылдын бир чети да. Баягы важип бар го бизде. Парызга жакыныраак. Кудум ошондой да бул. Батылга жакыныраак. Мисалуху буга түшө турган мисал шартур риба фил акд. Келишимде ушул сүткорлукту шарт кылып алыштыгыбыз. Сүткорлук бар да. Арасында шарттарынын бириндечи. Жана акчаны өтө кымбат баада сатуу. Мислу хубубур рих ва нузул матар. Жок, ажар деди го. Акчаны өтө созуп жиберип, да. Кечиктирип, а? Убакыт белгисиз убакытта. Белгисиз убакытка. Бул неме, бул убакыт. Созуп туруп коюш. Товарды берем, акчасын кийин бересиң. Жамгыр жааганда бересиң, шамал болгондо деп атасың. Ошондой шарттарды койгонубуз булдан. Жамгыр жаады качан булдан болбойт экен. Фала ясихул акту би илгои шарт. Бул жердеги акт, келишим шарты дурус эмес дейт. Ва иннама алейна тажидул акд. Ошондуктан бизге кайра жаңыдан келишим кылышыбыз керек дейт. Мутамаккин, бекемделген немеде, келишимде биз сөзсүз түрдө жаңы кайрадан келишим түзүш керек. Аны оңдоп кеткенге болбойт экен. Ва мутамаккину ялхакуху тасхих дейт. А эми гойру мутамаккин болгон нерседе, аны бекемделбеген, аны биз оңдоп кетиштигибиз мүмкүнчүлүгү бар экен. Би ан нарфаа сабабул фасади фаянқалибу сабабал фасад. Сабабал фасада фаянқалибу сахихан дейт. Биз жанагы фас болгон себебини көтөрүү менен аны биз дурустукка чыгарабыз дейт. Буза турган себепти жоюп салабыз, таза болуп калат. Таза болуп калат дейт. Жарактууга айланып кетет. Буга мисал: шурита фихи манфаатун ли ахадил мутаақидайни дейт. Эки сатып алчу менен сатып алган менен бирөөсүнүн пайда көрүүсүн шарт кылуу менен дейт. Эки келишкен адамдын бирөөсүнө пайдараак көбүрөөк боло турган болуп калса, аны оңдоп коебуз. Оңдоп коебуз. Авил ажлу гойрул фахши ажалу гойрул фахши лиссамани дейт. Акчаны өтө кечиктирбестен берет да. Бир убакыт койгон. Кабактыл хисот, эгин бышканда берем дейт деген, Ва кудумул хаж дейт. Жанагы ажылыкта баргандар келгенде берем дейт, ажылар келген учурда. فإذا ارتفع شرط الفساد انقلب العقد صحيحا дейт. Мына ошондой учур болгондо бул жердеги фаст болгон шарт жоюп туруп, аны биз туура келишимге өзгөртүп коебуз дейт. Ажылар качан келгенин билбейбиз эми. 1-сентябрга деп койсок, оңолуп коет да ошочу. Жазып берип койсоң. Дата кылып койсок туурабы? Ал эми ва амма ал-макрух фал-aqdu фихи сахихун дейт. Ал эми макрух болгон келишим бул дурус эле дейт. Ва иннама ялхакуху исмун. Болгону бул жерде бир аз күнөөкөрлүк болот дейт. Лама фихи мин ғарарин ва дарарин дейт. Бул жерде бир аз белгисиздик жана бир аз зыян болот дейт. Фақисмул бай'ил фасиди муфидатун лил ғаяти фи хайвиятил уқуд. Хайвиятил уқуд. Келишимдердин ишке ашып кетиши, а? Ошого бул аябай пайда берет дейт да. Фасид өкүм келишимди ушундай бөлүшүбүз. Бузуку келишимчи. Бузук келишим оңдоп кетебиз да. Оңдоп кетебиз. Көп эле адамдар жакшы билбейт эми. Бузуку келишим менен келишим түзүп алса, аны оңдоп коебуз, болду. وانقلابها من فاسدة إلى صحيحة بعد إزالة المفسد дейт. Ошо муфсид болгон келишим кеткенден кийин ошо фасид болгон келишим дурустукка айланат дейт. وهذا يجعل لها ميزة كبيرة. Бул өтө чоң бир өзгөчөлүк болуп атат бул жерде дейт. ينظر تمامه في المنهج المفصل في المعاملات. Алхамдулилла, эми келишимди бүттүк, Алла буюрса. Эми силерге тапшырма. Өчүрүп койдуңбу же кайра баштадыңбы? Соода саттыктын өзгөчөлүктөрүн өттүкпү? Ар бириңер бир бет болобу, эки бет болобу, өзгөчөлүктөрүн кыска нуска кылып, өзүңөр жаттап кала турган, эстеп кала турган кылып туруп жазып келсеңер. Кыргызча. Кыргызча. Кыргызча эле жеңил эле. Качынчы эрте койсоң, 19 болобу, сен 20 чыгарасың анча мисалдарды. Сен акылыңа жатыш керек, эсте калыш керек да. Унутпай кала турган кылчу. Жашоодо колдонуп да кетесиң, кийинки сабактарда да бекемделет алчу. Кыска-кыска комментарий. Кыска-кыска элечи. Конспект. Өзгөчөлүктөрүн деп туруп эле 1, 2, 3 баарын жасагандан жакшы. Кыска кылып жазып алсаң. Кыска-кыска кылып жазып койсоңор, ошо мээде жакшы калат да.